Дүйнөдөгү жети коркунучтуу куурчак. Түн тереңдеген сайын тынчтыктын ичинде жашыруун кыймылдар жанданат. Айрым үйлөрдө бир текчеде жылбайып тургандай көрүнгөн куурчактар чындыгында эч качан таптакыр кыймылдабайт деп айтылбайт. Кээ бирлерин үй ээлери көчүрүп койсо, эртең менен толук башка бурчтан табышкан учурлар көп болгон. Дүйнөдө адам тагдырына таасир эткен, түшүндүрүүгө мүмкүн болбогон жети куурчак бар экени айтылат. Анда эмесе жетинчисинен баштайлы. Жетинчи бул Пупа. Пупа 1920-жылдары италиялык бир кызга берилген. Кыз көз жумгандан кийин куурчак үй бүлөдө туруксуз көрүнүштөрдү алып келген. Үйдүн ичинде кечинде эч ким жок кезде да шкафтын жанынан жай кыймылдаган бут үнү угулуп турган. Күзөтчүлөр айнек шкафтын ичинде турган Пупанын колу кээде өз алдынча силкингенин көргөн. 2005-жылы тартылган видеодо куурчактын оң колу акырын тик көтөрүлгөндөй болуп, бир нече секунд кыймылдаган. Кийин видеонун нускасы белгисиз себеп менен жоголуп кеткен. Алтынчы бул Манди. Канадада кармалган Манди аттуу куурчактан улам үйдө бир нече жума бою бала ыйы сыяктуу үн угулган. Музейге өткөрүлгөндөн кийин дагы аномалиялар токтобой уланган. Шкаф ичинен түнкүсүн такыр түшүндүрө албай турган скрежет үн чыкчу. Кызматкерлердин компьютерлери өзүнөн өзү өчүп, файлдар жок болуп калган. Мандинин жанында иштегендер анын көздөрү ар дайым адам өтүп бараткан жагына бурулуп тургандай сезишкен. Бешинчи болсо Окику. Окику Япониядагы белгилүү куурчак. 1918-жылы каза болгон кичинекей кыздын руху ага сиңген деп ишенишет. Бул куурчактын чачы үзгүлтүксүз өсүп турат. Музей кызматкерлери аны айына бир жолу кыркып турушат. Чачты лабораторияга тапшырганда ал адамдын чачы экени аныкталган. Кээ бир байкоочулар түн ичинде Окикунун көздөрү жылтылдап, анын ичинен бир караан кыймылдап жаткандай сезилгенин билдиришкен.